ал мезгилде орозо мезгил болчу аябай экономисттей болгон улбай калдыбыз ага неме болчу баштан эле сүйлөйүнчү абдан жакшы суроо болду баары эле жакпай калып эле деп эмне дейт эле бар алып тастайсыңар да саламатсыздарбы урматтуу Ош ТВ телеканалынын көрүүчүлөрү элибизде жакшылыктар болсун ушул жыл жакшылыктын токчулуктун берекенин жылы болсун буюрса мен дагы ушул жылы бир чыгармачылыгымдан жакшы иштейин деген бир жакшы ой менен кириштим ушул жылы ак ойшу кантип сүйүүсүз адам жашасын сүйүүсүз кантип жашасын деген ырымды мен 2015 чыгаргам бул ырдын жаралуу тарыхы да өзгөчө анда мен студент элем анан Ош мамлекеттик университетинде нур деген гезит чыгат студенттик анан ошол гезиттин акыркы санында Назгүл Каныбекова эжекебиздин сөзүнө жазылган ошол сүйүүсүз кантип жашасын деген ырдын текстин көрүп калдым анан бир досум экөөбүз эми студент мезгилинде баягы ырдап кеч уктап ушундай болот эмеспи анан саат түнкү саат бир эки чамасында анан ушул ыр аябай жагып калды көңүлүмө эмнегедир ошол убакка чейин мен обон жазам деп деле аракет кылган эмесмин анан текст көңүлүмө ушунчалык жакты анан обон ошондо чыккан 2015 махабат айра өмүрдүн түзгөн башатын күргүчтө кирип толкуйсуң кээде ташасың көп обончуларга угуздум ырдасам болобу эми болбойбу депчи анан текст жакшы деди обон дагы өзгөчө экен деди анан аракет кылып жаздырып аранжировкасын жаздырып анан клибин ушу тарттык мен бир нерсени түшүндүм ошондо жаңыдан алгачкы клибим биринчи дебюттук клибим кыйынчылыктарын билген эмесмин анан аябай эле көп түйшүктөрү кыйынчылыктары бар экен баягы экрандан 3 мүнөттүк клипти көрүп коюп сын айтып коюу бул жактан оңой болгону менен анан тартуу баягы тартылышы аябай көптөгөн эле кыйынчылыктарды жаратат иши кылып кыйын экен да чыгармачылык да оңой эмес экен иштеп баштап атабыз көр оокат байыгы халкымдан ашып турса да ырдын аты айтылгандай эле ырды айтып атпайбы сүйүүсүз кантип жашасын депчи бул мага эле эмес баардык адамзатына тиешелүү болсо керек баардык адамдарда сезим ыйык сезим сүйүү бар деп билем клиптин идеясын чогуу олтуруп эме кылганбыз түзгөнбүз кандай кылабыз кайрын тартабыз клипти тарткан оператор Улар Ахматов монтаждаган Жапар деген досубуз монтаждаган 2 адамдын колунан өтүп кеткен да эмир деген фотограф агабыз дагы эмгеги бар сүйүүсүз кантип таң атып кайра кеч кирмек баягы мен жаңыдан алгачкы клибим болгондуктан баягы ар ким ар нерсени айтты да бирөө моундай кылалы деди бирөө келип мындай кылсаңар жакшыраак болот деди анан негизги идея ошол Улар Ахматов оператор ошонуку давай ушундай кылабыз деди анан мен дагы макул болуп анча мынча кошумчасын кошуп анан тарттык сагынуу күтүү сезимдин баары жалпачу сүйүүсүз анда кечекин бүгүн эскирме өзүмө жаккан жери боюнда бар аял телефон чалат да жолдошуна анан жолдошу ушу бул баягы мен балалуу болдум деген бир жакшы сезим менен өзгөчө сезим менен жумушун таштап коюп ошол жубайына карап чуркаган жери мына ушул жери жагат эми жакшы бергенге аракет кылдык эми баягы 3 мүнөттүн ичинде баардык нерсени да батырыш кыйын экен негизинен анан ошол кадр мага жагат
жанагыл төрөт гана да тартылган жери бар. Аны кызык болгон азыр силерге айтып атып өзүн эсеп кеттим. Барсак ремонт экен. Азыр клипти байкасаңар, ошол ремонт деген жери кадрга түшүп калыптыр, аны биз байкабай калыппыз, кийин көрүп. Улам чыгармачылыкка аралашып сүңгүп кирген сайын баштагы тарткан клиптериңде ошо баштагы ырдаган ырларың каталары баркайып көрүнө берет экен да. Анан кийин кече жакындагы соло медиа порталына бербейсиңби деп сунуштады. Анан берүүдөн бир жагы корктум, себеби баягы жаңыдан аралашып кетип атканда ал клипти берсең, эми ал 2-3 жыл өтүп кетти да. Азыркы профессионал ырчылардын клиптердин арасында меники эме болуп калышы мүмкүн, бир аз төмөнүрөөк. Анан ар кимдин ар кандай баягындай сынып келе жатат эмеспи. Бул жолу ушунча аралашкандан кийин эми кийинкилерин жакшы кылып анан киргизейин деген ойдомун. Сүйүүсүз элде тузу жок, супсак кеп жүрмүн. Мен дебюттук клибим болгондуктан, алгачкы клибим клип болгон үчүн кемчиликтер аябай көп. Мен өзүм дагы канаттанбайм, мен ал ырдын маанисин ал клип менен ачып бере алдым деп. Анан буйруса кийинчерээк балким ремикс кылып жаңы сапаттуу аранжировка жасатып дагы сапаттуураак клип тартам деген оюм бар дал ушулурга. Себеби көпчүлүктөр негедир ушулурдун сурана берет. Кийинки жаңыр чыгарсам деле ошону оңдоп иштеп чыксам болот да депчи. Сагыну күтүп сезимдин бар жалп өчүп, сүйүүсүз анда кечекин бүгүн эскирмей. Клиптеги каармандар көбүнчө эле баягы актердук чеберчилиги жок, баягы клипмейкер өзүн мынаны тартабыз, тигини тартабыз деп алып келишти. Бирок мен өзүмдүн суранычым менен жанагы Нияз Абдыразаков катышкан, Рыскелдин Урлан уулу деген катышкан. Анда Рыскелди мен дагы жаңыдан чыгармачылыкка киришип аткан кезим, Рыскелди дагы жаңыдан клиптерге түшүп аткан мезгили. Махабат айра өмүрдүн түзгөн башатын. Бул клипке чынын айтыш керек өтө деле көп сумма кеткен эмес. Жаңыда тартылган үчүн баягы тарткан балдар деле биринчи клибиң биз баштап тартып берели деп 15,000 сомго жакын акча кеткен. Көр окат байлык алкымдан ашып турса да, ак ой чыгантип сүйүүсүз адам жашасын. Эми ошол учурдагы качество жагынан жакшы эле талапка жооп берсе керек деп ойлойм. Качествосу жакшы. Анан штативный кадрлар көп болуп калган. Бир өнү сүйүп сүйдүрүш үчүн акын бар. Ал жерде бир эле адамдын сүйүүсү эмес, көптөгөн ар бир куракта өзүнчө сүйүү болот экен да. Анан ошону чагылдырганбыз. Үй бүлөдөгү сүйүү, карыган кездеги сүйүү, анан жаңы башталгандагы сүйүү. Азабын тартып арзуунун ушул өмүрдө, бир өнү сүйүп сүйдүрүш үчүн акын бар. Ар бир адамда сүйүү болот эмеси деп атпаймынбы? Менде деле мисалы бир сүйүү сезими ар бир адамда бар да. Анан ошол жерден өз ырчынын өзүндө деле бир сүйүү бар да дегендей кылып ошондой кошуп койгонбуз да. Анан эң баягы досторум, көргөндөр айтат да, сен ушул жерден аябай мындай өзгөчө турупсуң. Өзгөчө баягы көп айткан жер ошол жерде.
бул жерин мындай кылсам болобу эле, тигиндей кылсам болобу эле депчи. Керемет сезим тарынтып кайра сагынтар. Сүйү деп сыздап жазышкан далай якындар. Баягы сөзүмдү жыйынтыкка дагы айткым келет. Негизи эле бир нерсени жаратыш абдан кыйын, абдан чоң эмгекти талап кылат. Аны көрүп сынайтып коюшу ар бир адамдын эле колунан келет. Анан буйруса мен дал ушуларга, дал ушул чыгармага мындан дагы бир жакшы сапаттуу клип, жакшы аранжировка жаздырып, жакшы голос жаздырып, буйруса көрүүчүлөргө, ыр угармандарга, өнөр сүйүүчүлөргө кийинкисинде бир жакшы, бир сапаттуу кылып тартуулагым келет. Анан ар бир адамда сүйүү жашасын. Биз анордон айырмаланып сезимибизди ачык айтуу менен сүйүүбүздү жеткизе билүү менен, айта билүү менен айырмаланабыз да. Адамдарда мына ушул сезим, ыйык сезим жашасын. Акыркы заманда бирибиз менен сүйлөшпөй, баягы бир башкача эле ааламдашуу заманда жашап калып атыпбы. Ыйык сезим көп болсун, тунук сезим жашасын, сүйүүсүз кантип адам жашасын дегендей.